Burada 5 günden beri su yok. Вообще yok, вообще. Her kaç yerden, kayırdı su bulsa şu yerden taşımaya. Azı bu yerden ötüp aratsam, bu yerde var eken, bu yerden alıp atavuz. Hem içmesem buradan başka su içken su yok eken, cumuş gereği eken, içiş gereği eken. Su algıla su! Учурда биз Бишкек шаарынын Арчебешик конушунда турабыз. Жашоочулардын айтымында бул жакта бир айдан бери, айрымдарын үйүндө 10 күндөн бери таза суу жок болууда. Мындан улам жашоочулар аргасыздан мына ушул ичүүгө болбой таза эмес деген жазууга карабастан кир сууну ичүүгө аргасыз болуп жатышат. Канча күндөн бери суу жок экен? Ой, бир ай болоюн деп калды суудун жоктугу. Анан мен могу микроон жалдап турам. Жалдагы суубуз дагы жок болуп атат. Жер үйдө болсо эчтеке болбойт эле, жалда да кыйын болуп атпайбы? Biraz su çıkıp atkan, bir berip bir toktop kalıp atkan jalda. Azı 2 günden beri tap takır jok. Ar kaç yerden, kayırdı su bolsa şul yerden taşımay. Azı bul yerden ötüp aratsam, bul yerde bar eken, bu yaktan alıp atabız. Azır emme men bizde üydö semyada kişi az bolgondo jetet, anan köp semyaga jetpeyt da su kıyın da. Bunu azır biz убакты мына су ташыгандарга келгенде гана алып кала атабыз. А так бизде бул сууну култап коюшат, ала албайбыз мындай убакта. Кулпулап коюшат? Кулпулап коюшат бул жерде. Моореке суу келгенде гана алып кала атабыз да. Атак бекитип салышат, кулпулап ача албайбыз бул жерде. Бул болгон идишибизди 2 чарчебизден бери жөө келип. Бул сууларды каяка ташыйбыз? Бул сууларды ынтымак парктарга ташыйбыз. Элдер муну ичкенге ташып атышпайбы азыр? Негизи ичкенге болгон суубу? Ичкенге башка жактан ташып атабыз, башка жактан. Бул деген технический суу, буну деген биз жол жоюз, поливной суу да, бул парктарга суугарабыз. Ичкенге болбой турган суу, э? Ооба, болбойт. Сууну ичкенге алып кетип атасыздарбы? Ооба, сууну ичкенге алып кетип атабыз. Бирок жакта жазылып турбайбы ичкенге болбойт деп? Эмне алабыз эми, айла жок болуп атат да. Ичкенге бирок биз өзүбүз элдин баары ичкенге алып атат. Бирок биз Фрунзеден үй бүлөм чаккан элебиз, биз беркиндей артизан суу сатып алып атабыз, а муну технический деп үйгө бир суу жууганга алып атабыз. Биз өзүбүз жеке. Бирок элдин баары ичкенге алып атат. Анан кечэ күнү бүткө мындай жолду тосуп, элдер митингге чыгып, чыдабай чыгып туруп, анан ошондой кылганда эртең менен сууну күйүштү. Ошол эле убак мэрия тараптан 20 кишидей келип туруп, биякты проверять этти деп. Аны айтып атышат бизгечи. Не по назначению төлөп атасыңар деп. Колдонуп атасыңар депчи суунучу. Биз айтып атабыз, биз не по назначению болсо деле ночной поливке биздин акыбыз бар. Анткени дегенде бизде 1200 сомдон төлөгөнбүз поливке депчи. Шотту водоканал өзү чыгарып берген болчу. Азыркы тарапта бизди ушун кайра эле замораздетейин деп атабы, ушундай интрига кылып атышат да. Тоодо кар эрибегендиктен ушундай сууда проблемалар болуп атат депчи. Бирок эми мантып айтайын десең, эминин Арчебеште жок, башка жакта ачылып турат. Арчебештин тоосу эрибей жатабы, ошо белгиси болуп атат да бизге дагычы. Ошо мен деле алып барып берип атам, мына көзүмдүн кошуналарым эле алып барып берип атам. Майларын куюп берет, асоорунду алып барып берип атам, таратып атам. Бекер эле белги берейин деп эле. Эми ичпесем мурдан башка сууну ичкенге суу жок экен да, жумуш керек экен, ичиш керек экен. Башка суу жок, сатып алайын десе сууну 1 литр суу азыр 45 сом болуп атат. Бардык эле жерде, бул жерде эмес, көк жарда да жок экен, башка жерде да жок болуп атат суулар. Ошол ошон үчүн эми элдин керегине жарап ушу кошуна пошунага таратып берип атам. Май сайын куюп берип атат. Сууда суу жок болсо кыйын эле болот. Бул машиналар башка машиналар болсо алар суугарганга, бурганга деп ташып атышат да, элге суу жок болуп атат. Элде ичиш керек да. Суу, суу, суу алга, суу! Суу алгыла, суу! 3-4 күндөн бери ташып атам. Башында өздөрү ташып атышкан да, э? Өздөрү ташып атышкан, а эми... Бүгүндөн баштап мен да өзүм кошулдум да, суу ташып бергенгечи. А болбосо тиги... Жетишпей-жетишпей басылат бардык эмелер дагычы. Бүт эле жок суу. Даже орокто да жок, нижний орокто дагы. Суу алгыла, суу, суу! Ишке болгон тосуңар, ичкенге эле бизге.